Bir aydan beri şaldırap alsız mın emne kılsam molot deydi. Canakı aytkanda ile bu köz tiygende de insan şaldıraydı. Köz tiyu. Peygamberimizin hadisinde aytkan köz tiyu adamdı kabırga töğünü kazanga tüşürettip. Adam köz tiyip ketkende dağın şaldıraydı. Adam köz tiygende özünün energiyasını joğotup kebir жакшы аткарып жүргөн жумушун аткара албай калат, жакшы жасап жүргөн нерсесин жасай албай калат. Кээбир спортсмендер мурдагыдай спорт менен машыга албай калат. Кээбир мурдагыдай жумушуна эп келбей калат, колдор эп келбей калат. Мурда жакшы жасаган нерсесин мына бул көз тийүүдө дагы болот. Анан о кара дуба болгондо адамда ар бир адамда магнитный поле бар, анан биополя энергия деп коёт. Энергия биополя бар. Ошол кара дуба бул сөзсүз биополяны энергияны бууп коёт. Адамдын өзүнүн энергиясы толук өзүнө иштебей калат. Ошол учурда да адам алсырап баштайт. Ал эми кээ бир учурда бул медицина жагынан болот. Адамны кан гемоглобин түшүп кеткенде болот, э? Кан гемоглобин 120-130 терегинде болуш керек. Кээбирлер 90-80-70ке түшүп калган учурлар болот. Аларда кечке баш ооруп, алсыз болуп, турса эле баш айланып ошентет. Кээбирлер сахар оорусуна кабылып калгандар бар. 5-6 айдан бери сахар оорусуна, кан оорусуна кабылган, аны өзү деле сезбей жүрөт, дайым алсырап, оозу кургап, ушинтип жүрө берет да. Ал деген доктурга барып, бүт анализдерди тапшырып, дарыланыш керек болот нерсе иншаллах.